Ассалам алейкум, урматтуу президент Сооронбай Шарипович. Менин атам азыр түрмөдө 8 айдан бери соттолуп жатат. Биз атабызды аябай жакшы көрөбүз. Атам базарда иштеген эле жөнөкөй адам болчу. Атам акча менен соттолуп атат. Биз атамды аябай сагынабыз, сагынып атабыз. Сот убагында эле көрөбүз. Ассаламу алейкум, урматтуу президент. Биз атабызды жакшы көрөбүз. Атам экстремист эмес. Атабызды сагындык. Атам жөн эле базарда иштечү. Азыр атам жок. Апам бизди кыйналып багып жатат. Атамды чыгарып бергиле. Атамды, апамды экөөнү тең камайбыз деп жатышат. Атам жок, быйыл мен кышында от жактым. Атам жок, бизге абдан кыйын түшүп атат. Ушу менин бөбөгүм, атам иштерин кылды, от жагып, суу ташып, бүт иштерди кылып, мен болсо үйдөгү бүт иштерди кылдым. Бизге аябай атам жок оор болуп атат. Атам жөн жеринен акча менен отурат. Атамды чыгарып бергиле. Биз атабызды аябай жакшы көрөбүз. Атабыз абдан жакшы киши, базарда иштеген жөнөкөй эле, адамдарга жамандыгы жок, жакшы киши болчу атам.